Келген ырчыларыбызды жалпыбызга жар салып айтып өтө турган болсок, буга чейин эл оозуна алынып калган ырчы, обончу, аткаруучу, жалпы Кыргызстанды түбө кыдырып, маданиятты, кыргыз искусствосун жайылткан биздин агабыз Бакыт Мамаев жана учурда ушул адамдын шакирти болуп, чыгармачылыктын чыйыр жолуна бел байлап келе жаткан кызыбыз Нурайым, саламатсыздарбы? Кутман таңыздар менен, куш келипсиздер. Арбаңыздар, барсыздарбы? Жалпы Жалпы чүй деп коёюн. Бакыт мырза, негизи бул чыгыш адабиятында, чыгыш маданиятында айтып коёт экен, эң бир өзүн мыкты деп эсептеген адам кайсыл гана кесип болбосун, артына сөзсүз шакирт калтырыш керек деп. Андыктан сиз негизи эле ушул чыгармачыл жаатта көптөгөн адамдарга, инсандарга жол көрсөтүп келесиз, артыңызда тарбиялап келесиз. Анан бүгүнкү кебибибиз ушул Нурайым тууралуу болсун. Кантип таанышып калдыңыз? Чыгармачылыкта эң алгачкы ырында сиз жазып бериптирсиз деген сыяктуу. Арбаңыздар, дагы бир жолу айтып кетейин, ишиңиздерде кийдик болсун, рахмат чакырганыңыздарга. Себеби дегенде бул шакиртти табыш оңой эмес. Анан ошону асырап алыш да оңой эмес. Себеби дегенде бул базардагы мисалы үчүн картошка болсо бияктан алып кайра сатып акчасын алып кетип каласың го, абландай эмес да. Бул ошону асырап турам эсырдап койбосо экен, бир жерде турам эсырдап шаксынып калбаса экен, аярлап буга келе турган шамалды тет жакта эле тосо бересиң да. Бороон чапкын эле тосуп баягы эми жаш да. Сынып калбасын дейсиң. Себеби дегенде бул шаксынып калса өтө жаман да. Ошон үчүн ошого асырап тийгизбей туура эмес болуп атса, билип турасың бир жерде туура эмес экенин, бирок ошону биягынан түстөп. Бул эми баягы эс тарткыч жакты, чоңойгуч жакты. Бул себеби дегенде мен бул кызды кантип көрүп калдым? Мага таарыңыз бетер карабай бери карап койсоң. Себеби дегенде бул кандай болуп калды, мен уже концерттен кеминде гастрольде концерт коюп атып, анан ушул кыз көзгө урунуп туруп алды да эми көп кыздардын ичинен. Анан ушул кыз ким кызы деп эле анан ошо мамасы менен таанышып, бирок ошо биз эми концерт бүткөндөн кийин абышта кийингене кетип калабыз го. Жок, мен ушул кызды издеп чыктым да. Анан издеп чыгып эле апасы менен таанышып, анан кандай жан мени байкап көрөлү деп апасы да жакшы, кудайга шүгүр, мына чыгармачылыкка каршы эмес экен. Анан байкап көрөлү деп байкабынан эң алгачкы ырларынан бери ырдап аткан ырларын бүт эле мен жазып атам. Азыркы мезгилдерде эле Роза деген ырлары бар. Анан мен дагы ошол мезгилдерде мен кеминге тим эле баймоек аттадым да. Себеби дегенде буларды чакырсаң, булар келип кайра менин студиямды таппай издеп жүргөндөн көрө мен лучше бара калып жолукканым жакшы болуп атат. Себеби учурдун апасына рахмат, ошентип бир топ ырларды эмес, бир топ результатты көрсөтүп, бир топ баягы чоң сахнага, шоунун чоң сахнасына эми эми аралашып келе жатат. Бирок бизде эми ачыгын айтышыбыз керек, бизде бар да мындай көрө албас деген бар, шагын сындырып коюу деген бар, же болбосо эй деп мындай катып калып коюшуң мүмкүн. Бул эми баягы бирөөдүн эрке кызы болсо ошону аярлап, мен барган жерде конечно мен барган жерде унчук алышпайт, ошо мен жок бир жака жибербей ушу кастарлап турган чагым. Себеби дегенде канаттууга кактырбай, ооба да, ошо борочуна алдырбай турган мезгил. Себеби дегенде муну аярлап алса талант назик болот да. Талант булар жок, булар жүрөгү өтө назик болот да. Булар бирдеме деп айтса ошо мелтиреп туруп эле ошол боюнча эле мыягы күйүп калышы мүмкүн да, ошол боюнча көзүнөн жаш кетиши мүмкүн да. Ошон үчүн буларды даярлап, бирок ошого да көндүрүш керек да. Себеби дегенде бардык эле жерде мен жанында жүрө бербейм да. Ооба, кээде мындай ошого эми даярдап атам, азыр да азыр айтып койчу, сен бул жерге жиберип кайра ошол жерде бирөө кагып койсо ошого шагысынып калбай кайра чыйыр алып ошого көнүш керек да. Себеби көбүнчө чыгармачы адамдар ошондон адашат. Себеби устаттан шакирт өтөт деп бекер айтпайт. Себеби дегенде ошол устат кандай кылып таптаса ошондой болуп келет да. Туура, мисалы үчүн ошол эле калыс Жакыпов, азыркы менин окуучуларым ошол эле калыс Турар, мисалы үчүн Замир, Бектур Замирлер, бүт ошолорду ошого көндүргөм. Аларды азыр талаага чыдап салсаң да, бирок какмак туруп алекет кылса дагы мээсине чай кайнатып кетип калат. Эми ушул жожом бар, эми ушул жожомду даярдашым керек. Эң сонун ал эми Нурайым, негизи чыгармачыл өтө бир чыйыр жол болот эмеспи? Биз буга чейин тааныган адамдар сырттан ырдап койду, кетип калды, көп акча табат, жашоосу укмуштуу элестетип келесе, бул жолго жаңы аралаш баштадыңыз. Кандай экен чыгармачылык негизи? Чыгармачылык деген мага абдан жакты. Кечиресиң, мен тамагым ичине ооруп калыптыр. Анткени деген элдер сени тааныйт, сен деген чыгармачылык адам деп айтат. Анан кийин
Ошо мага аябай жакты да. Эң сонун абакта кемештешкен кандай экен? Негизи бул иштин профессионалы, кыргыз эстрадасын бир жаңы агымды, жаңы толкунду жараткан адам менен иштешип жаткан экенсиздер учурда. Мага аябай жагат, анткени бактыбайке мени үйрөткөн кантип бырдаш керек экенин, ырды жазырганда студияда жанымда, анан кийин баарын мага үйрөтүп берет. Сахнада кантип жүрүш керек, э? Эң сонун бакыт мырза негизи ошол туулган жер же болбосо башка өңдүү ырларды жазып коюу жеңил эле чындыгындачы. Өлкө үчүн, мекен үчүн жазылары чыгарылмаалар. Анан сиз өзүңүз мыкты ырларды, оондорду жазып келесиз, анан ушул Нурайымга жазып берген чыгармаңыз Кемин жөнүндө экен да. Анан кеминге болгон чыгармаңыз кандайча жаралып калды? Көп каттагандан. Бул жок, мен көп каттанмын. Себеби Кеминдин элин, элин жакшы билем. Элин жакшы билем. Мурун ошо кичи Кемин дегенге клубтарынан бери спонсор болуп, клубтардын басына жеткенге билбейм негедир Кемин жак эле. Жалсыз эле Кемин эмес, бирок көлгөдө эле ошо жасап турган, бирок Кеминдин себеби эли да башкача. Себеби мисал эле бирөөнү айтайын. Мен менен ошо ак үйдөгү чогуу иштеп көтөрүшчүнө жана спортсмендерди албады го. Ошол мезгилде ошол жерде бир мен чогуу ишкен балдар эле Кемин жөнүндө ыржасын десем эле, бирөө ошолор ошолорго мен спонсор болоюн деди да, аңы чыгып уже жазылып калды. Анан кийкырланына мен спонсор болоюнчу деп жөн эле 5000 берип коюпбай. Мисалы да. Ну кечирип кой, башка элдер жөн эле 5000 бере койбойт. А ошондой эле бирөө чыгып алып, ушу Кеминди жазганыңыз үчүн менден бир топос деп эле топосун берип атат да, элестетсиңер. Антсе кайра мунун бир байкелер бар экен, байке менден бир тай болсун. Эми бул жерде эми Кеминдин эли, эми Кудай, Кудай кут кылсын, эми бул жерде ырда баары айтылат да. Себеби бул ырды азыр ырдатпай кое турсак жакшы болмол. Себеби концертни Кеминде хандар, бийлер чыккан жерде өздөрү байлыкка тоюп ниети жүз негизи башка да. Себеби кечирип койгул, эми жашын ушул жерде бир да көрбөдүм Кеминдин баласы мынтип чүрүп жүрүп же тигип чүрүп жок, бүт баары мындай ак сөөк немелер да. Себеби мисалы үчүн булардын бул элдин себеби кыргызда баягы илгери айтчу экен, куда түшсөң тегин сурап тең деп ал деп. Себеби ошо теги жакшы да, теги. Кеминдин элинен ошол эле жерде мына кандай болгон күндө да Аскар Акаевич болгон, туурабы? Жантай мисалы үчүн, Жантай мен мисалы үчүн Кеминге концерт коюп барганда, эй силер менин кудамсыңар десем мындай ишенишпейт да. Силерге мен баарыңарга куда болом деп анан бирсе айтып келип, анан мөөр дегенди айтканда ойлонуп ошо тарыхты билбегендер бар, билгени бар. Анан мына ушундай себеби учурунда ошо канча жыл болуп кетти, мен ушу эжемдин күмбөсүнө келип Куран окуттум эле, бир таш коюп койбопсуңар дегенде кайра мен эки жайды кыдырып келипчекпи, ошо койдуруп коюшкан да. Көрдүңбү? Себеби дегенде бул кыргыздын тарыхын биле жүрсөң, ошо мисалы үчүн ошо себеби дегенде бул жерде айтып атпайм, мисалы үчүн кинодо тартылган мөөрдү аябай чалга теңепчи, ал мөөр ошондо 16 жаш болот. Ошондо Жантай менден улураак болот да ошондо. Эми азыр элеси аны так эле авышка алып салып атпайбы? Себеби ал ошол эмес эле требование ошондой болчу. Ал жерде Жантай эмес, ошол жерде мөөр, мына ушул жерде акталалыктардын баары эле эмеси билсе керек, ошол мөөр Жантайды жигиттер менен кетип баратканда далысынан сүйүп калган да артынан. Мына а бул жерде тартканда бурмалап тартылган сайыз бир эмес болсо керек, э? Чал келип анан мөөрдү алып кетти. Жок, бул жерде мөөр өзү жакшы көрүп калды. Мөөр өзү жакшы көрүп калып ошондо барганда, ошо болот барганда Жантайдын бул тусесине бул тусесине ойноп эркелеп, эми жаман көргөнгө эркелейби? Ошондо эле карабайсыңар. Ошондон бери бул тарыхты бурмалап кой. Эми бул жерде баягы бакыт тарыхты оңдоп атат же мынтип атат дебесиң, бирок тарых ушундай да. Себеби бул реальный жашоодо, себеби ошол себеби дегенде бул Кеминдин эли менин оюмча ушул Кыргызстанда эң бийик элдердин бири деп эсептейм. Себеби бул жерде бааламга кетчү жол ак талаадан башталат дейт. Ак талаанын эли дагы мындай таланттуу, ак сөөк, анан таланттуу дагы. Анан ал жерде ак талаада мисалы үчүн мындай да, көчөдө кетип баратсаң мисалы үчүн эртең мындерте биякта карасаң, эртең мындерте сабакка шашып кетет го, биякта баласы деле шашпайт да. Вроде бы 8-те кетип баратат, шашпа көчөнүн ары. Анан мен айтып берем, ак талаада жалгыз эле 3-5 саат бар депчи, эртең менен түштө кечинде болду. Себеби эртең менен келип чай ичип кеттиле десең 11-12-лерде келет, малын кетирип коюп чайдап. Түштө келип чай ичип келсең 3-4-төрдө келет, бирок 6-7-ге калбайт. 6-7-де малы келет да.
Кесине келип чайшып кеткилесең, малын жайлап кой, ондордо келип. Сөй эл ушундай ал жерде бозгусуп керемет, эл айып көл. Ошондой ал жерде мындай ошол менен эле ошо кемине көп. Өзгөчө. Окшош да. Сөй кеминде кичине мындай соодага жакын болуп кичине мындай аракет болуп калган, бизде башка аракет эле жок. Кудай таалам берет. Мисалы мына кайсы бир жылдар акталанды кыян каптады. Мен жан талашып күйүп бушуп эфирге бүт даярдап камера сайын бүт барып барып бирөөлөр чатырда жашап атат, бирөөлөр болсо бактарды бүтүп алып ошо ичинде жашап атат. Үйү кулап калыпчы, үйлөр кулап калып. Мен эми интервью берип койчусам, мен койчу. Кудай таалам өзү эле берет деп элечи. Сөзүн чыгарып ушул убакка чейин бир дагы ушу Актала району бир дагы жалып бүтөт экенин уккан жок. Туура чындыгында ошол бир кыям каптаган убакытта эске түшүп кетти да. Башка жерде каптады, ой менин 2 коюм, 3 коюм агып кетти деп ызылдап атат да. Анан Акталадан барып тарта албай жүрүп бирөөгө айтса, билбейм мен бир үйүрү жок деп койгондочу, жылкы жок, тиги жок, бул жок деп койгон. Үйүрү жок, мая эми бая Жалалабаддан кармалгандар деле бир үйүр жоготуп турду, билебиз 2-3 үйүрдү. А Дават айтканбай эми Кудай кечирип койсун эми бая. Дават айткандар келген болот, ар кандай бар да, айдап кетиптир, ошол Жалалабаддан кармалып турду. Ошондой эле карабайсыз. Ошо үчүн бизде пейилгенин да. А кеминде бул жерде аракетчи эли. Анан мен ошо тааныбаган элдер эле ушинтип келгенине аябай куандым да. Себеби дегенде мына өзү чүкө деген болгон кылса ошол эле мезгилде мына ушул жерден акимиятына рахмат айтайын. Мына ушу кичинекей концертин берип атса, ушул концертке чыкса, ушу акими чыгып баш болуп келип райондон келип гүлдөрүн алып келип берип, кайсыл аким келип гүл берет. Кечирип койгула, биздин акимдер гүл бермек тургай мүтүп сыртынан карайт да. А бул жерде келип ошо катышып биздин кеминден чыгып атыптыр деп. Ал акимдик кеминдикпи, кеминдик эмеспи деле билбейм. Ну бирок эли ошого муктаж кылып атпайбы. Биздин кызыбыз чыгып атат депчи. Мен ушу кеминди жазганыма өкүнбөйм дагы, кубанычтамын да. Ана билбейм өткөндө бирөө айтат деп бак дейм, сен билтеген машина мингизип коет го деп эми коет кемдиктер чогулуп биз ошого чейин тилегибе жетейин деп а сен иштей берейин деп. Ооба, чындыгында ошол чыгармага кыстыктук мыкты жазалыптыр, баардыгын тең кимин катары болуп калат, Кудайым буюрса козголуптур ал жерде. Эми кичинекейден башталып атат, Кудайым буюрса жакшы деген кемдиктер ойносо керек. Сонун Нурайым боюнча сөз кылсакбы, негизи чыгармачылыкта кандай экен? Көрүнүшү назик, мындай өтө бир уяң экен да, бирок чыгармачылыкты сиз айткандай мындай жулунганда жашап келет деп коет эмеспи. Анан чыгармачылык жакын өзүмдү коем, коркпа. Себеби бирок ушул азыр бул эмнеге назик, бул баягы азыр мамасы жанында, өйдөдө мени мамасы көтөрүп калып атат, жардам кылып коюп атат, мен турам бер жакта жардам кылып, агалары бар. Анан ушул жалгыз чөйрөгө кала элек да, ошо жерден бул эми азындар бизде, бул аз эчтеге эмет элек. Анан ошондой жолдор бар, бирок азыртан айта бериш керек, мына сен баштадың да, мен бул жөнүндө айтчу эмес элем. Мына ушул жерде ушул чыйрак жолдор бар, өйдө төмөн кеткен таштак жолдор бар, ошонун баарына чыдаш керек да. Себеби ушунун баарына, себеби бул ак кыстын кара кыстын агынан эмес багынан дейт. Эми ушунча келип ушунча жакшы болуп кетип атат, Кудайым буюрса. Бирок ушул убакка чейин тоскоолдук боло элек. Мына кечээ жакында деле ушу ыр кербенинин эмеси болуп мына значогун тагынып уларга жакшы жакшы ийгиликтерге жетип атат. Кудайым буюрса бул эми кемин деген ыр не только кемин, ал розалар деген ырлар да бар. Кудайым буюрса ошону бир концерттен көрсөтөлү деген оюбуз бар. Азыр дагы мына ушу азыр ооруганына карабайм, кечке туура келди. Себеби дегенде бул да болсо элди сыйлоо, чыгармачылыкты барктоо. Себеби кой кызым, температура ооруп атсаң да кой келишиң керек, кой тамагың ооруса да келишиң керек, канча элге келип ушундай отуруп туруш керек дегендей. Себеби бул жерде сүйлөп кийинки да койтуп эң сонун бакыт мырза, негизи бүгүнкү эфирде ушул Нурайымды ырдаталдап чакырдык элек, бирок ооруп атканына байланыштуу анда устат өзү бир жагымдуу чыгарма аткарып берсин. Жалпы көрүүчүлөргө кандай ырдап берейин айтып атам. Эми сизге кандай чыгарма аткарсаңыз дагы балалык күнгө бир алып барып билейин. Э сонун болот анан. Жаздым көктөм сересиндей, жаным сызган жебесиндей, балалыгым кеттиң кайда, жакшы түштүң эй элесинде. Балалыгым кеттиң кайда, жакшы түштүң
жақсы түштіне елесінде Асмандағы жылдыздардай Я сен жылдыз, мен жалғыз ай Артта қалды жебір ашы Ар бір күніме ар жылдыздай Артта қалдың жебір ашы Ar bir günüm, ar bir günüme, ar yıldızdan Öbüktürdüm, tam tüm baskam Bir gezdirdim, min da baskam Yürüdümdüm, ağız uza Bilbim kayda min Bara jatam Balalıktan Alıs uza Bilbim kayda min Bara jatam Bilbim kayda Bilbim kayda min Bara jatam Ай баракелде чындыгында бир сонун аткару сөзү обону деген ар дайым өзүңүз жазып келесиз көпчүлүк жазат. Көнчөмсө азыркы мен ырдаган ырымдын сөзү Венера Акматова деген кыз. Мен көп айта берет Бакыт баягы өзү жазып өзү ырып. Мен өзүм да жазам, бирок ырлардын жашы ыр болсо кыя өтпөйм да. Сонун. Ал эми Нурайым негизи сен боюнча ушул толуккандуу сурап билели десек, устатың, агайың Кеминге барганда таап калдым деп калды. Кеминде эмнесиң өзүң, э? Канчанчы класста окуйсуң? 6-чы класста окуйм. Чыгармачылык эрте аралашкан экен бактыганда. Түтүлө. Көз тийбесин жындыгында. Чыгармачылыкка колдоо жакшы окшойт үй бүлө тарабынан, э? Ким көрсөтөт сизди? Көбүнчө деген мен апам. Апам деген көбүнчө концерттерге мен өзүм алып барам дейт, бактыбай экен уук дейт дагы. Мени кара эле жүрөт дейм, ошо апам аябай жакшы көрөт да мен ырдаганымды. Сонун, сиз ушу азыр 6-чы класс болсоңуз, анан кайсыл жактан баштап ырдап баштадыңыз? Бактыгайды качан таптыңыз, качандан бери? 9-чу майда биз деген жөн эле концертке келгенбиз. Анан кийин Бактыбай экени көрүп калдым. Анан концерт бүткөндөн кийин Бактыбай эке мени чакырды. Анан мени маам таанышайын деди да. Анан кийин таанышканда деген мен сулугумду текшерди. Анан баары жакшы экен, эми сен даярдана бер, эми баштайбыз деп айтты да. Сонун. Бакыт мырза, ошол кызыкчылык, ушул жерден кызык. Чыгарып эле залдан отурусуп алып эле сулугумду текшерип баштадым да мен. Себеп убакыттар да. Сулугумду текшертсем бүт бар сулуктар жакшы, анын сулук жакшы болгондон кийин диапазон болгондон кийин калган тарбияласа болот. Себеби көп эле баягы готовыйсылар качыра берет да. Жок. Мисалы үчүн продюсер продвигает готовый материал деп атпайбы? А учитель мисалы с нуля үйрөткөндө мына ошол менен окушум деп айта алат да. Себеби дегенде а кээ бирөө уже даярдап койгон, эми бул жерде баягы даярдап окушуну даярдап ушунча даярдагана кийин бирөө бир сахна алып чыгып эле анан мен окушум деп баштаган бул туура эмес да. Себеби дегенде ошол с нуля мисалы үчүн ошол там салдым дегенде да фундаментти салганың там болуп эсептелет да. Ошондой эле себеби фундаментти кандай куйсаң кандай мамиле жасасаң ошондой болот да. Керек болсо жаныбарды деле кандай өстүрсөң, кандай сүйлөшсөң, кандай мамиле жасасаң ошого жараша болот да. Бакыт мырза, сиз ушул Нурайымдын ырдаганын көрбөй эле ушул сахнанын арасындан эле байкап таап алдыңызбы ошону? Жок, сенин ырдаганыңды эле укпай деле текшерип элем азыр. Себеби дегенде бул андан эмес. Себеби дегенде бул биринчиден сулук жакшы болуш керек. А үн өсөт да. Мисалы үчүн да бир аздан кийин переходной возраст келет. Үндөрдүн өзгөрүүсү болот. Мисалы жигиттер деле келип татынака сүйлөп корулап корулап калат эмеспи? Ошондой эле нерселер болот. Анын баары мен канча окуучу даярдап атып ал ситуациядан уже бышып калгам да. Ошон үчүн кандайсы кайсы жерге атсам кайсы жерге жетет мен уже билем да. Сонун ага. Анан Бакыт мырза, негизи ошол сизди көп көрчү элек, жалаң эле гастролдоп эч ким барбаган жерлерге, клубу жок жерлерге да келип концерт берип кеткен учурларыңызды көп билебиз. Анан бүгүнкү күндө негизи эле гастролдосоң эл актабайт деп калат да, концерт койсоң деле актабайт деп калат. Мурун сиздерди актачу эле ошондой жер жерлерди кыдырганда? Мурун актачу, себеби дегенде актачу азыр деле актайт. Мындай да, мен бир нерсе айтып берейин, бир кичине окуя болчу да. Себеби дегенде бул жердеги бул
Aktayt söylediğine bir misal için ırçını az ırdatsan bunu saraya kalıp ırdatsan ırdaydı. Toğ köpü kalıp ırdatsan ırdaydı. Lübocu ırdaydı da. A kişine atı çıkıp kalganlayın bunu ırçılar, uğalgılı barınar kaydı. Kişine atı çıkıp kalganlayın ki oşo mikrofonlar çakpaya başlaydı da. Ana zal çakpaya başlaydı. Ana çöpte ırdağanı özüne girce ıspaydı da. Anan Türkiye'den yıldır çakmaya başladı da. O zaman yıldır çakmaya başladı da. Bu kusur, yıldır kusur kurgan mezgili olaydı da. O zaman sebebi dediğinde yıl kol çakmaya, kol çakmaya etmez. Emni için bunu hazırdı da. Yaşlar çıkıp, ben şu gitarımın ne çıkıp öyle. İki yolu sartta sekir şıpakat oturdu. Çaptır koyayım mı onu? Surat koyayım. Mesela şu keçeye bir konsertte de oldu. Ana, ben Alcır'da bayağı büt parlıp, yıldır kol çakmaya etken, çoktan nasıl ne, bunda eken. Ой, олача бол. Елге антып айтпагыла. Силер өзгөрүн ачарсаңар, мен ошо жаштар мени жаман көрсө да. Мен карап турла бана деп. Коюшу байке, коюшу. Ал келип, гитара менен чыгып эле картайым келип эткен ырым бар. Ошону ырдасам элдер уу деп сурашса болобу? Мен тигилерди карап деп койдум да. Сахна бияндан турдум, минтип койдум. Элдер кайра жүрүп кетиришпей. Анын кайра үстүнөн бала алып тендирдап эми пиякада жаштар бар эми алар чыксын деп анан кеттим да. Көрсөң мисалы үчүн чапкан эмес чаптырганды билбегендер бар. Кеп ошондо экен да. Кеп ошондо себеби дегенде ал жерде эл билбейм. Мен мисалы үчүн мен айрым чыгармасыз адамдар деле барып эч отурбайсыңар деп айтып өткөн сахнада. Мен кайра ошолорду жинди кылам да. Э үнүң бар ба? Оо кеттиң ай деп өткөн. Үй кыйкыр бызычуу кыл. Анан мен өзүм ошого жаралган адаммын да. Себеби дегенде ошо себеби дегенде алар мисалы үчүн баланы деле, баланын кичинесинде деле ошо багып үйдөн чыкпаса бук болуп кетет. Туура. Жибериш керек, садикке жибериш керек. Ошо бала мисалы үчүн баратып жыгылыш керек, тушугу менен бир тийиш керек, кайра туруп, себеби кичинесине жыгылбай калат да. Бала мисалы үчүн ошол эле үйдө эми кайра бир эме психолог болуп кеттим. Үйдөгү себеби баланы чайнектемитип коркутуп өрөсүз го. А бир күнү келип чайникти тартып алат да. Жок, ошону ошого чейинде мынтип кармалып туруп эле колун чайникке күйүп коюш керек да. Болду, андан кийин качып кал. Бул иш бул практикада өткөн. Сен ишемесе ошо балаңарды ошо дайым. Мисалы үчүн мен мына кечээ жакын айтайын. Бир эми аясым бар, досум эмес. Баласын аярлап эле такыр эч нерсе жасап чыгарып эле ушинтип атчы да. Анан эшке бир күн эшке чыгарган экен, күн тийип калган эшке чыгарса керек да. Эшке чыгарса ат сеп төгүп койгон экен машинеме. Эми ошол жерге келип буту тайып кетип жыгылып туруп ошого колу миткенди билбейт экен да. Ошо мен бале баш менен сайылып туруп көрдүңөрбү? Ошо үчүн жыгылабы бала, жыгылыш керек. Осу күйөп күйүш керек себеби кийинкисинен күйбөй бала. Ошо үчүн айтат да сүткө осу күйгөн айранды үйлөп жүрөт. Туура. Бакыт мырза, ушу сизге берейин деген суроом негизи кыргыз эстрадасыбы же мисалы кыргыз маданиятында мындай рамка деген түшүнүк барбы көбүн эсечи? Кандай гана ырчы болбосо мындай сүйлөшө берсең аябай ачылган, ушундай бир чачылган ырчы анан камера күйдү, эфир башталды, токтоп калат. Ошол сыяктуу эле ар бир нерсемде рамка чектөөдөн эмнеге биз чыга албай жүрөбүз дагы эле? Советтер Союзу ураган болсо болду. Жок, сиз чектелген жоксуз, саалычы. А эмнеге чектеле берет кыргыздар ушу көбүнесе? Эми байкап көрсөк өзүнчө бир башкача болот да. Заман өзү ушундай экен. Ар ким өзүн көрсөтүшү келет. А мен болсо карапайым элде, айылда күлган болуп эле чоңойгом. Милициялардан өпкөмө жеп эле. Ошон үчүн ушундай эле жүрөм да. Себеби мен билбейм, бул жасалмалуулук менде жок болсо керек. Жасалмалуулук гана мындай мен муну кийип чыгышым керек мындай деген мен. Мен мисалы үчүн тытыксым кийсем эле жараша берет. Тытык шорт кийсем эле мурун башыма жоолук салынып деле ошо рынкке чыкып ошо мушташканга чыкканда деле ошол. Жасалмалуулук жок меники. Эми мына азыр мына милициячы мен эле көбү мындай жаш балдар мамиле жасай берет да. Мен деле бир далай туруп койдум да. Мисалы үчүн ошол эле Сыймык, Бектер менен кичүү балдар да. Анан сиз алардан алысызбы? Мен болдум. Ошон үчүн азыркы дапираманда картайым келбейт. Себеби дегенде ошо эмнени айткым келет бул жерден? Ошол биздин улуу поколение, ошол эле Бек э, Сыймык ошо бул баягы жөнөкөйлүк кантип деле ушундай, а могу кийинки элдер эле ушундай болуп калышы керек. Жасалмалуу. А мисалы үчүн ошол эле жерде мисалы үчүн Салима Балтаева мына чогуканбыз да. Салиман менен чогуу келсең антип айтып хахап деп отурдук. Вот ошондой передача болсо мисалы мен сиздерди да ошону каалайм да. Келип хахап деп каткырып жасалмалуу жөнөкөйлүк болсо туура. Мисалы үчүн кийинки муундар антип айтат да. Алар сөз түрдө эфирге мүмкүн жок. Эфирге адам жөнөкөйлүгүн көрсө мисалы үчүн мен сахнада алып барып атканда баягы тойдо алып барып атканда да жасалмалуу алып бара албайм да. Себеби жаттап алган эмесин айтып менде жаттоо деген жок да.
Мен де ошо келеткан элге сөз айтып ошону менен чогуу той алып барам да. Себеби эми тойдун кандай өтүшү. Ооба, диалог болуш керек. Диалог болуш үчүн. Бизде да көп жерде бар. Мисалы, ошол эле жаштар бирлерин уктарда берет. Жок, андай эмес. Ошол эле сүйүүнү сүйүдөй бар да. Мисалы, азыр мен балалыктырдадым. Балалык, бала кыялга кетип атпайсың. А ошол эле картайгым келбейт деп хрипкий голостор менен. Хрипкий голостор менен. Ошол мисалы, ар бир үндүн өзүнчө эмеси бар. Себеби элге баягы кур сөз болбош үчүн картайгым келбейт деп силерге тартуулап коем. Эң сонунда. Азыр кечиресиздер, мына видеочунун ордуна мен видеочу болуп атам. Сонун убакыт болсо. Түн катып шибер тебелеп айылдын көркү бизелек ышкыр күчөп таш жарып табышып бирге жүрчелек картайгым келбейт картайгым мен күтүп сүйем жазайын жаш өткөн менен жүрүп жаш улгайгым келбейт картайгым картайгым келбейт картайгым мен күтүп сүйем жазайын жаш өткөн менен жүрүп жаш улгайгым келбейт картайгым мафонду бекем кучактап гитарга коштоп ырырдап жүргөн кез кайда биз кайда коштошпой кетти бала чак эй картайгым келбейт картайгым мен күтүп сүйөм жазайын жаш өткөн менен жүрүп жаз улгайгым келбейт картайгым жаш өткөн менен жүрүп жаз улгайгым келбейт картайгым ай баракелде чындыгында эч кимдин картайгысы келбесе керек э ар кимдин жүрөгү жашта канчага чыкса дагы бул чыгарма качан жараттыңыз эле канча убакыт болду жаралганда бул жакында эле чыгып эң алгачкы кечээ бир күн кечээ мурда күнү кечээ бир күн дедим мурда күнү ошо 20 эмеге маралга барып ошол жерден ырдадым ошо миңгиялга барып миңгиялга барып биринчи жолу ошол жерде ырдадым мен бул ыр бышмайынча ушинте берген адатым бар да анан кечке аябай эзип алып анан чыгарам себеби бул жерде мисалы үчүн азыр карасам да сал үчүн билбейм мен өзүм ырдаганымдан ошондон удовольствие алсам анан ырдайсыз мисалы үчүн батылуулуктун символу эмнеде сиздики мисалы үчүн өзүңө жаккан нерсени жазып атып э ошол ошол мисалы үчүн кээ бирөө мисалы үчүн бактылуулукту акчага деп эсеп кээ бирөө байлыкка дейт мен мисалы учурунда алтын кен казарманда алтын кенде иштеген адаммын айлыгым аябай жакшы эле жакшы иштерим болот эле аябай жакшы бирок ошол деле мени токтото алган жок да азыр мен мына мектепте иштейм мектепте сабак берем акчасын айтып бере коеюн э а то министрге капа болуп каласың эми ошол жерден бирок мен ушу удовольствие алганым ушул ырдан болуп атпайбы значит менин жан дүйнөм жайылган жерде бактылуулук ошол жерде да жаныңда жүргөн адамың дагы сени эрк шаркап болуп жөлөй турган болсо күйө турган ошо кургуң жөлөк боло турган болсо мына ошол жан дүйнөң жайылган жер бактылуулук деп эсептейм да эң сонун ошол мейли мен сугатта болом мейли мен там жасап атамбы же уста болуп атамбы же устанын жанында жүрөмбү ошол жер мага ошол керемет болсо ошол бактылуулук жакшы э сонун бакыт мырза негизи эле сиздер ошол кайра кайра эле ушул сөзгө кайрылгым келип атат гастролдогон убактыктардачы мисалы ошол эле кароосуз калган талкаланып калган айылдык клубтар бар деген оңдолуп түзөөгө өткөн да эми ырчы келет экен деп ошого болсо дагы же ырчылар келгенден кийин бир аз айрым жерлерин оңдоп түзөп коюш керек экен сахна кармында экен деген сыяктуу сөздөрдү айтыпчы бирок акыркы жылдары таптакыр токтоп калды бул нерсечи гастроль чоң чоң эле шаарларда болуп калбаса негизи айыл айыл кыдыргандар жокко эсе да анан айылдык ушу маданият үйлөрүн кайра калыбына келтириш үчүн эмне кылышыбыз керек биз келтириш үчүн менде сонун проект бар ошол эле көлдөн ошол проектти жасап жүргөнбүз мисалы үчүн эми мына жашырып аткан сырды сууруп чыгып атасың себеби дегенде бул жерден ошол эле кеминге мисалы үчүн сиздин колуңузга мисалы үчүн мейли нурай экөөбүз концерт коебузбу ошол эле кичи кеминди айталы кичи кемдин айылын айталы
Ошол эле мисалы мен билеттерди берип, реализовать этип, ар бир үй бүлө, ар бир үй бүлө мисалы атасы менен апасы эле алса билетти мисалы үчүн. Экиден э? Мисалы үчүн ошол мисалы үчүн билеттин мисалы 5 сом болот, 4 сом болот. Ошол эле ошону элестесең, эки канча түтүн бар? Эки эле билет алганда, экиден эле билет алганда канчадан акча түшүп атат? Ошонун келген кеткенине бизге берип койсун, жана мейли 10 миңин эле берип койсун. Калганы бүт ошо жака калса түзүлөбү? Bütti de. Söylediğinde biz yardım sıravay, yardım bergen adamların katarına girmeydi be. Dura. Gelgile. Sebebi bu artistlerde, o son mezgillerde artistler bir yaktan müteşe sponsor isteyle jürüyordu. Artık belki dedim. O son da sponsor isteyle bir sözüm sponsor olup jürüdüm de. Bana o son ile bir o son sistemi ben yırtırak başta alganı kemin. O son ile ben gölde cesat malar cazaştı. Tigüçülür. Ошо сахнанын көшөгөсүн тиккенден ошо айылдын өзүнөн чыкты. Мен материалын алып барып бердим. Баягы эмеге. Билеттин резервация алар 3000 билет алышкан. Кичинекей эле айыл 3000 билет алган. Элестесең 3000 болсо эле 6000 уже биткон болот байы. Ошондо эле 3000 билет алганда 3000 киши келгенде эле залга деген 100 кишиликке 3000 батпайт да. Ана кечте бакыт келет экен десе, кулун жазап берип атса, акчасын берип атса Элесе ошону бар жазалып, ана кайра ал проект ушу менин авторский проектим. Ошону менен эле бул жерде билет деле өткөрүш керек. Болду. Мен менен договор жасап чыгыш керек. Билет өткөрүш керек болду. Калган концерттин дискотекасын эл батпаса анан, конечно, жаран тоо бакыт келди атса, бирөө коюн чыгарып анан бүт оңой эле. Көрүп ошосу бирөө. Ошол мисалы сахнага батпай элге анан элесесе ысып, мен ошол жерде бир окуяны айтып кетейин. Ошол эле жерде клубду ошондой кылабыз деп баштаганда эми чыгаш таппайчы эми ошол айылда айтпай эле коеюн эми ошол айылда токойлору бар экен анан мен баягы адатымча шишеп ишемди салып алып конференция бетин ала токойчуларды издеп жөнөдүм барсам жолугушта анан ушундай эле ушундай жоголуп кетеби бир куп эки куп жоголобу десем эми канча жоголот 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 деп калды мен сиздерге келдим десем кишилер мен эме кылып деп окшойт да мен акчага сатат дегендей кылып окшойт анан ушинтип сиздердин клубду ушинтип восстановить эткене келдим Ушундай ушундай клуб момундай болуп калыптыр, момундай түшүп калыптыр, маяк түшүп калыптыр. Как мал эмесине айланып бараптыр деп. Мисалы ошо Кошкордо деле ушундай болгон. Кошкордотордун баарын эле айтам. Ошентип аткан мезгилде баланчанын үйүндө пилорама бар деп өздөрү айтып баштады да. Тигинин үйүндө бул бар деп. Кайра өздөрү эле келип туруп ошо өздөрү спонсор болду да почти. Өздөрү келип тилип тилип полдоруна бүтүп терезелерин койкойтуп мен бияктан материал алып барыпча терезесин койкойтуп алган. Эмне жаман ба? Көптү көрсө көл болот деп бекер айтпайт да. Туура. Мына ошондой проекттен ошолорду алып чыгышыбыз керек. А министерство кечке эле өкмөттү сай бергендей саанын деле, конечно, бериш керек. Андан чыгарып эле биз саан кошушубуз керек да. Мына сага идеяны айттым. Мына ушуну мен менен договор жазып жатып, давай кемиңди бүт барын восстановить этип коюшум. Рахмат. Билетти реализовать этип, ошол жерде кемиңде таланттуулар бар. Ошол жерде бизнесмендер бар. Алар өзүнөн өзү намыстанган үчүн келип эле салат. Алар салган ал өзүчө. Кайра Нурай спонсор болду деген это башка. Мына өзү кичинекей кыз. Мен проектим менен спонсор болуп ошо болот да. Ал биз ушунча байлыкты алып, ошончонун баарын тиги дүйнө алып кетпейбиз. Ошон үчүн ошолорду ырастасак жакшы проекттер болот. Себеби бул проекттин автору өзүмү. Себеби мен договор заключать этсеңер, ошол жерде бүт эмелер бар. Кандай кылып туруп билеттер? Сен улам саатың үтүп атасың. Мен айткан мен жетпей калат деген да. Сонун Бакыт мырза негизи чындыгында сиз менен сүйлөшө берсе сөз экенин, сонун долбоорлор, сонун проекттер айтып атасыздар. Сиз менен сүйлөшкөндө өзү эле мындай жашоо жеңил эле экен. Көзүбүз эле оорлотуп алып турбайбызбы? Ооба да. Оңой жолун, жеңил жолун эле тапсак бизге бул жашоо жылмаят. Ошол үчүн айтып атпайбы, жардам сурабай, жардам берген кишиге. Мына татына качып көрөй болгон кызым. Мына ушунун атынан эле концерт коюп коелу, пожалуйста. Ошол эле залыңар дыраста ошол эле мынакей бир чети сен да мына намыстанып атасың туура вот мына намыстанып кой мен кемин ушул карындашым кантип колдой албайм шарт деп ошо билеттерди уюштуруп койчу мына аким саким кеминдин элинде эл болобу кеминдей болобу деген кеп себеби бул жерде хандар бийлер чыккан жер ырдын өзүн уксаңыздар өзү себеби ушул жакында да ушу кудайым буюрса ушу концертине да чоңураак кылып чоң концертке даярданабыз ошого ылайыктайбыз да эң сонунан ыраазычылык билдиребиз таңертең келип ушундай бир сонун кызыктуу маек куруп бергениң сиздерге Нурайым сенин чыгармачылыкта жолуң даңгыр болсун Бакыт агай көрсөткөн жол менен кете берсең эч качан жаңылбайсың демекчибиз ушундай бир кыргыз эстрада жылдызында бир чолпондой жанган мыкты кыз боло көр ал эми сизге кааларыбыз ушундай бир
жакшы таланттарды элге тартуулап жүрөрүңүздөр, жөнөкөйлүк менен биз өткөндө бир айтмакчы. Э, бакпай ка энди. Э, сиз дале боксчулар менен иштеп жүрөсүз. Сиз мен тең иттер давно өлүп кеткен дейт. Азыр чыгандай. Вот ошо передачанын мындай боль живой алпарсак деген да. Ошо каткырып күлүп чайнап, кийкиреге деле музыка чай коюп койсоңор анан бүтөсү анын. Эксон Расылов билдирет, чындыгында Бакыт мырза айткандай, бул жашоодо жөнөкөй бол жана чындык бол. Ошондо сен бул жашоону бир сонун көз ирмемдерге курчайсың. Таңкы лайф программасы өз убактысы берилген соңуна чыкты. Бизде да кызыктуу берүүлөр алдыда СТО телеканалы алдыны көздөй улан бермекчи. Все равно нам их... не догнать. А дядя Корней уже починил машинку. Ложка попала в пружину, поэтому и не работала. Но теперь все в порядке. Ура! Любую ошибку